Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор, биз бүгүн Ноокаттын Калдай деген айылындабыз. Калдайдан бүгүнкү чыгарылышта өзүңүздөргө белгилүү таза бир таза кандуу өспүрүмдөрдү алып келген Эмил аканын коросундабыз. Эмил акадан бүгүнкү чыгарылышта жакшы сындуу тайлар чыкмакчы. Анда толук маалыматты алып баштасак. Эмил ака, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук иштери жакшыбы, ака? Жакшы, шүгүр. Тынчсызбы? Бүгүнкү чыгарылыш тууралуу айтып кетиң эми. Бүгүнкү чыгарылыш тууралуу мына ушул айдап келдим. Жерде кашка. Жерде кашка. Жоон жолпу. Каяктан келди, ака, бул? Бул өзү ушул теги Бишкек эле. Бишкек? Э. Бишкектен келди ба? Бишкектен келген. Жанагы жоон нерсе экен. Бери кайда ачып? Энеси данчак бунун. Энеси данчак. Атасы белгисиз. Атасы белгисиз, а? Ия, койгон. Ушундай кармап турчу балды, а? Данчак биенин баласы. Атасы. Мынакей, достор, сынын караңыздар. Буту колу таза экен, а? Буту колу таза, такал көрө элек. Көрө элек. Мынакей, достор, кашкасы. Көкүрөк, омуроо мынакей. Наркы бир бурчу, арты көрүнүштөрүнөн бир чаткаяктарын көрөлүчү. Мына чаткаяктары. Кызыккандар сөзсүз түрдө Эмил акага байланышка чыгып, баалашып көрсөңүздөр болот. Эмил ака, эми мунун жашы тууралуу айтпайлыбы? Жашы кунан да. Кунан. Тишин эми бузуп атат, эми баштады. Тишин эми бузуп баштадыбы? А, эми бузуп баштады. Битте тишин эми бузуп. Анда, туугандар, сиздерге тиши анык болуш үчүн жакшы сиздерге көрсөтөлү. Тишин укам бир аччы. Тишин аччы гана. А, мына так, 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 так. Бир тишин эми бузуптур. Эки тиши эми бузулат. А, мына сүрүп баштаптыр, а? Бир тишини. А. А бир тиши эми түшөт да эми азгын. Ошондо жазга бышты болуп калабы? А, жаз. Жазга бышты. Муну минип үйрөттүңүзбү? Азыр минилек, бирок жоош, миниш өтө оңой. Өтө жоош. Жоош экен, а? А, жоош. Характерлери бир дагы адам. Мүнөзү жакшыбы? Мүнөзү жакшы. Ден соолук, жеп ичиши. Жоон жолпу баардыгы жакшы неме болот. Ден соолук, жеп ичиши баары жакшы. Анда, достор, бул жерде кашканын баасына келели. Эмил ака канча дейт, сиздер менен чогуу угабыз. Тай жаккан болсо, Эмил Бери ака карап турчу. байланышка чыгасыздар, баалашып көрөсүздөр. Ушундай Алып туруп келе. туруп бизди каратып турчу гана бир баасын айтайлы эми. Канча дейсиз эми? Бунун 150 000 дейм. 150 000 сом. Айтылган баасынан кеми болот да? Азыраак кем болот. Кеми болот. Бул биринчи номердеги жерде кашканын баасы 150 000 сомго коюлду. Баалашып көрсөңүздөр болот. Ошондо дагы бир тай чыгат, а? А, Өспүрүм. дагы. Анда экинчи өспүрүм тууралуу маалыматты берип баштайлы. А, кайта бер, жүгүр. Экинчи номердеги тору кашка тууралуу маалыматты берүүнү баштайлы. Экинчи номердеги өспүрүм дагы келип калды, достор, мынакей. Куйрукту тик көтөрүп жүгүргөн өтө курч нерсе болсо керек бул дагы чоңойгондо. Эмил ака, экинчи номер тууралуу айта бериңиз эми. Номер. А, Өткөндө чыкты эле бул чегин. Өткөндө чыгарган элек, А, а? качып жүрүп баягы колдочу. Ооба, раса куулаганбыз да. Чыкканда эле Баткенден бир үкөлөрдү бар эле. Досумдун үкөлөрү экен. Ошолор алды эле. Алып анан алгандан кийин бунучу эртеси күнү сага сатылды деп койдум эле го. Жаздык эле, а? Сатылды. Эртеси күнү анан ака, Россия кете турган болуп калдым. Караган эч ким жок. Бой калды, капойс десе болобу? Кыскасы, базарын бууп тур дең, а? Базарды бууп койдум. Ачык. Сатылды деп көбүнө жооп бергенсиз, а? Угуп атса керек өзү. Өзү да угуп атса керек да. Сатылган эле. Анан мен кайрап чыктым, анан кийин мындай сатыш керек да. Бул жазга 1 жашар бул. Жазга 1 жашар. Бунун энесинин жанынан алып келдим. Россиядан келген баягы. Грозныйдан, Чечнядан келген. Ошондо бул кулун экен десеби, а? Бул келип тишин көрө берсин, тишин көрүп эм текшерип көрө берсин мунучу. Машалла. Бул о энесинин жанынан алып келдим. Жазга 1 жашар. Өтө күчтүү нерсе бул. Ошондо кандай болуп калат бунун Куйрук породасы? чалдары эм родной Куйрук ошол алсаңыз, э. кийилек ушул. Эч ушу Жаныбар. тийген эмес алиги. Туулган боюнча кыркылган Машалла. эмес. Өтө корс азор. Бою канча чыгат экен мунун? Бою, А, бою мына 1.50. 1.50. Ушул турушу 1.50. 1.50. Өлчөп ала берсин. Өлчөп ала берсин, а? Азоо экен, а? Өтө азор. О кулактарын жалдарынан кармап койду азыр. Өзү кече жакында эле келген болчу Россиядан. Канча дейсиң бунун баасын, эмнеке? Бунун баасыны өткөндөгүдөй эле кылып айтам дагы элечи. Канча эле? Эми мындай эле жакыны 150 000 бул дагычы. 150 000 сом. 150 000 кеми болот. Кеми болот айтылган Эки баасы. тай тең 150 000ден да. 150 000ден. Кеми бар. Келип баалашып, соодалашып алса болот, а? Болот. Жакшы. Келип Ондар карап көрсүн. көрдүңүздөр, бүгүнкү чыгарылыштагы Россия жазга бир жашар өспүрүмдөр тууралуу кунанды. маалыматты бердик. Чыгарылыш кандай болду? Сиздер класс деген белгини басыңыздар.